Электронный насос, баягы жеңил машинелердиндей замокду ачканыңызда зыңк этип турат го, ушул качать этип берет. Насосу бул болот, рампасы бул. Электронный форсунка. Электронный форсунка. Ооба, электронный форсунка. Простой аппарат деп эле. Жок, электронный, азыркы заманбап. Булар баягы аппаратта газ тепкениңизде, нагрузкада кое берип туруп, кайра тепкениңизде оборот албай калат го. Булар жеңил алат кайра оборотчу. Мисалы үчүн, могул жеринде ылдыйга басат, до конца болсо плавающий болуп калат. Ылдыйга басат да, буну карасаңыз, мындай түртүп эле коесуз, өзү азыр таштайт. Ооба, көтөрүп бүткөндөн кийин. А буларды Буларды айтам, ушуну кандай болду? Буларды кайсыга илген болсоңуз, тиги жактанчы, ошого иштейт үчөөнү. Ход. Үчөө тең. Канча километр часта, эмне экен. Бул тахометриңиз, бул суунуку. Спидометр. Ооба. Бул суунуку. Суунуку, ооба. Бул жерден фарларыңыз иштейт. Бул жактан дворнигиңиз. Дагы эмнеси бар? Бул ВОМдун включатели. Могу? ВОМдук, ооба.